Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кымбаттуу айылдаштар, амансыздарбы? Жалал Абад областы, Нокен районуна караштуу Момбеков айыл өкмөтү, тагыраак айтканда, Таштак айылында, туугандар, мондай каналдын арыктын боюнда бизде аппарат коюлуп, бизде тартылып атат, туугандар. Анан бул жерге соодагерлер келип, кудду ушул жерден өздөрү келип, прямой 220, 230 сомдон мистен алып кетип атышат, туугандар. Жакшы мисте болсо, көбүрөөк болсо, 230 сомдон, туугандар. Анан алып аткан адамды, аппараттын эгесинин номерин экранга коебуз, туугандар. Ээси менен сүйлөшүп, адреси кайсыл жерде экенин билип, эгер көбүрөөк мисте сатамын, кымбатыраак сатам дегендер болсо, байланышып келип, мистеңерди ушул жерден тарткызып, сүйлөшүп, сатып кетсеңер болот, туугандар. Мынакей, элдин баары ушул жерге келип атат азыр. Машина жол жактарда дагы полный машиналар бар, туугандар. Кудай кааласа, келип мистеңерди тарткызып кетсеңер болот, туугандар. Келип сатып, мынакей, өзү дагы суунун жээгинде. Мына ошентип, туугандар, видеону аяктайбыз. Сиздер каналга катталып, комментарий жазып, туугандар, ой пикириңерди калтырып кетесиңер. Ассалому алейкум, тынч болгула, туугандар.